Кандайсыздар? Биз азыр жаңы сайтка кирип жатабыз. Бул жерде задание аткара турган жерибиз ноль болуп турат. Биз азыр бул жака кирип, эгерде VIP 1ди алабыз десек, канчага болот экен, көрсөк болот. Мисалы үчүн, мынакей, VIP 1 тарифи 12 доллардан башталат экен, 19,88% берет экен. Буну алыш үчүн бул жерди басабыз, подтвержденияны басабыз. Анан бул жерден кайсы сетте акча сала алабыз, ошону тандайбыз. Анан бул жерден адрести алып, ушул адреске акча которуп алабыз. Мына, достор, биз биржа аркылуу акча котордук, 12 доллар биздин балансыбызга түштү. Эми бул жерди басып туруп, азыр заданияны аткарабыз. Бул жерди басабыз. Мынакей, задание аткарылып жатат. Азыр канча түшөт экен, көрөбүз. 19,88%, 2 доллар 33 цент түштү. Эми ушуну акчаны чыгарып алабыз. «Отзывать» деген жерди басып, акчаны чыгарууга коебуз. BEP20 сетинде чыгарам. Адрести Bitget биржасынан алып жатам. USDT BEP20нын адресин алам. Бул жерди басып, копировать этип, адрести алам. Мына, достор, бул жерге 2 доллар 33,79 деп жазып алдык. Бул жерге Bitgetтен алган адрести койдум. Бул жерге жаздым паролду, анан подтвержденияны басамын. Мынакей, успешно кетти. Азыр түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тариф 12 доллар турат, 90 күн иштеп берет экен, 19,88%тен күнүнө түшүп турат. VIP 2 тарифи 100 доллар турат экен, мында 20,88% түшүп турат экен. VIP 3 тарифинде 500 доллардан өйдө акча салабыз, бул жерде 21,88% түшүп турат экен. Андан кийинки тариф 1200 доллар, бул жерде 22,98% түшүп турат. Андан кийинки 3500 доллар, 24,08% түшүп турат. Калгандарды да карап чыксаңыздар болот. Мен алган тариф 12 доллар турат, 2 доллар 33 цент иштеп, сиздерге көрсөттүм. Анан аны чыгарууга койдум. Анан бул жерде дагы бар экен. Бул жерде жөн эле депозитке акча коюп дагы, VIP албай иштесеңиздер болот экен. 21% күнүнө түшөт экен, 9 күн иштеп берет экен. 25 доллар салсаңыздар, 200 доллар салсаңыздар, 15 күн иштеп берет экен. 22%, 22% күнүнө түшүп турат экен. Андан кийинки 500 доллар салсаңыздар, 23% күнүнө түшүп турат экен дагы, 30 күн иштеп берет экен. Ушундай дагы бар экен. Анан «Пригласить друзей» деген жерди басып, бул жерден ссылкаңыздарды копировать этип алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Анан бул жерди басып, Телеграм каналына кирип, бул сайт боюнча маалымат алсаңыздар болот. Бул жерде админдерге кайрылсаңыздар болот. Ушундай, достор. Эми азыр көрөбүз. Бул жерде «Деталь» деген жерге кирип, 12 доллар салынганы, ал бул жерде болсо акча чыгарганбыз 09-ай 07-си 2025-жылы 18тен 15 мүнөт өткөндө чыгардык. Мына, достор, 1 сом комиссия албай, мен канча чыгарсам, ошончо түшүптүр. 2 доллар 33 цент, 79у да бар болчу, ошонун баары түшкөн. Мынакей, 2025-жыл 07-ай 09у 18тен 16 өткөндө. Биз 15 өткөндө чыгарганбыз, 16 өткөндө биздин биржага келип түштү ушул сайттан. Достор, эми бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, VIP алып иштейбиз, акча салабыз, ошондуктан риск бар. Риск деген эмне дегендер үчүн, акча жоготуп алуу коркунучу бар. Бул сайтка мен 100% гарантия бербейм, өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Бул сайттын үстүндө кимдер турганын дагы билбейм. Ошол, эгерде кимге кызык болсо, сайттын ссылкасы комментарийде болот, ошол жак аркылуу катталсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.